болбойт вообще. Мама, мен зарядныйым қаяқта? Қаяқта болғанда чөнтөгүңдө кел чөнтөгүңдү қара. Мен ачык колутам. Мени же, мени же. Это невкусно. Адамдын башын же, уктуңбу? Ой. Эй, жашынакай окууну бүтүрүп окуп албайсыңбы? Бир нерсе болсо телефонду карайсыңар да азыркы жаштар, мектеп чыга каласыңар тимеле. Мен онлайн окуп ал. Оштон кой. И вообще неге мен мында кийиндирип койдуңар? Айтылат мугалимдер онлайнда окуганда тур снимай качан жүрүшөт деп. Нормально кийинсип атат да, бир айылды башкарып, бир кызын башкара албайт деп. Макул, мынакей эжем связга чыкты. Саламатсызбы эже? Бул бир келген мүмкүн. Аман укпасын, мени көрсөтөсүң, өзүңдү көрбөсүң, арам уят кылбай. Окуба, карачы кызым, укпай. Ушпады. Ушпайды айтпайсың. Карасаң, отурган жашынакай отурсаң болот экен. Кызыңды окута албай койдук го дейт. Окуп ал, чыкпайбы? Кече мына кызымдын собраниясына бардым. Нени кыйраттың я? Нени? Бардым. Нени окуп келдиң ошол жактан? Барсам деген мугалимдердин баары Берлинди ким алган? Кызыңыз алыптыр деп ошентет. Ана Мен алган эмесмин. Ушундай. Ай, Берлинди алган эмес менин кызым. Алса бермек деп айтты. Ана директорго чейин. Директор да айтты. Атасы айтты да мына албаптыр деп. Ошого мектепке Берлинди ким алган билбеген, директор билбейт экен ошо Берлинди ким алганын. Өзүң киргизгенсиң да кызың келе соолуп бүттү, келе соолуп. Окубайт. Окуйт кызым. Эмнени билесиң? Мен эчтеке билбейм. Окуң өзүң, окуп чык ана көрөйүн сен окутканыңды. Окшошкон болду десең. Жаса, мен жаса. Айтпайсың, өлтүрөсүңөр мени, өлтүрөсүңөр түрлү. Окутпайсың менин кызымды. Анан дагы мектептин собраниясында чоңойгондо кийим эмне болот деген суроо берилди. Анан бирөөсү айтты, мен чоңойгондо врач болом деп. Бирөөсү айтты, космонавт болом деп. Анан кызыңдын жанында отурган бала кыйынкен, министр болом деп атпайбы? Мен ошону сүйөм да. Сага ким коюпту? Кызың не деди анан? Анысы өзүнө сұрачы. Не деди? Мен ошону аялым. Сен ким болсуң чоңойгондо? Сиз өзү министрге тийбей калсаңыз эле мен да тийбей калышым керекпи? Анан ким болосуң чоңойгондо? Келечекте айтсаң? Мен Аязды болом. Атам Аяз атат. Жаңы жылда бир эле иштеп коебуз, болду, калган нерсе алабыз. Ата? Мал эсин тартпаса арам деген ушул окшошкон десе. Жашынакай бир кызыңды окутпайсың же. Капне болду. Окутчу гана кызыңды көрөйүн. Окут кызым, давай. Бүтөм кайт жасап. Бир үй бүлө Бир үй бүлө. ипотекага 3 комнат үй алышты. Бир комната алачы биринчи кайт. Капне сүйлөчү бул. Анан не деп жазайын? Айына 15 миңден төлөшөт. Апасынын айлыгы 6 миң. Атасыныкы 6 миң. Общий 12 миң төлөшөт. 15 миң төлөйсүңөр да каяктагы 12 миң? 3 миңди ким төлөйт анан? Кызым төлөйт. Эмнеге мен төлөйм? Чоңго гана кантип төлөйт аны? Ай, тамаша кызым. Не берем төлөйт? Сен биринчи өзүң үй ала албай, энеңди жашап жүрөсүң го күчүктөй болуп. Туба чык, кет көзүмө көрмөй жогоп. Катып койгон 15 сом бар эле, кызым бас мороженое алып берейинчи, апаңдын сөздөрүн угуп атты. Мен чек